Кобурай бергиле. Бул жорго болсо көлдөн келген. Атасы ворон, энеси болсо палачтын кызы. Палима деген биенин баласы. Ошол жактан алынып келинген. 12синде чабылып, биринчи болду кочкордон. Ошо былтыр жазында алып келгенбиз. Ушу кийин кулунсун алалы деп, каны жакшы, жакшы жорголордон болчу. Ошо Замир Мукашевдин немесинен чыккан да булар. Ошол ушуну алып келгенбиз, анан дагы бир кунан алып келгенбиз жанагы. Ал пасьянс ворон энеси. Ошол. Канча жылдан бери? Канча жылдан таптап жүрөсүз? Булар эми 2004төн бери ошо ат чаап келатам ошо. Баба экен ошо Салем деген кан заводунда тренер болуп, ошо 10 жыл иштедим. Тачанкаларды, чагылгандарды чаап жүрөм. Тачанка менен ошо машина утуп, чагылганды, гасконес деген американец жорголорду чаап. Жакшы. Жашы эмне мунун? Мунун жашы Канча жаш? 7 жаш болот быйыл. Жазга 7 жаш. Ошо ушундан да жакшы кулундарды алалы деп алып келдик. Бул бээ чабылган кунанында да чабылган, спринтерде да былтыр биринчи болгон Ноорузда. Спринтерский жоргодо дагы. Ошол. Ата тегиңиз ат таптайт да, э? Ооба, эми атамдар чабан болуп, мурун баягы кыргыз ат таап, ат таптап жүрүшкөн. Негизи анан биз кийин ошо Ата жолун аттан болдук. келгенден кийин эле улак тартып, ат чаап. А мурун болсо биякта баягы кыргыз аттарды чаап жүрчүбүз, анан кийин ошо Таза кандуулар. таза кандууларга өттүк да. Ошол. Жакшы таза кандуу аттарды алып келип атабыз эми. Улакка жараган, чапканга жараган аттарды. Дагы бир кунан алып келгенбиз, ошо чистокровный. Араб текин аралашкан, азыр чыгарып көрсөтөбүз аны да. Муну кийирип, ошону алып чыгайынбы? Мына. Жерде жорго. Келген энеси, атасы пасьянс деген американец жорго. А эне жагы болсо ошо атактуу Мукашевдин ворон деген кызынан. Ушундан болчу. Ошо бул да жаңы сууп турат, азыр жаңы сууп келдик. Бул да жакшы таза кандуу жорголордун балдарынан буюрса. Кунан да, кунан. Кунан эми ушуну дагы аракет кылып, жакшы ийгиликтерге жетсек деген ойдо турабыз. Буюрса. Ат чапканда канча жолу бир байгелерди, чоң байгелерди утуп алдыңыз? Эми ат чапканда көп эле уттук. Мына Ысык-Көлдүн 70 жылдыгында ошо тачанка менен мерс, лупалик мерс уттук эки. Казакстандан семерка уттук. Бир жаңы Нива уттук эмеден, Казакстандан. Масловый Ниваларды, семеркаларды утуп аттык. Казакстандан уттук көбүнчөсүн эле ал убакта ошо. Бияктан ошону уттук. Ысык-Көлдүн 70 жылдыгын. Лупалик мерс. Ат чаб Майда чүйдө тай туйлар эми А көп. майда чайда ат саттарды көп эле уттук да. Ат чабуунун, ат багуунун, таптоонун сырлары жөнүндө. Атты аябай кылдат карап тапташ керек, жем чөбүн берип, күндө ошо тренировкаларын аябай жакшы акырындык менен берип, анан табына келтириш керек эми. Сразу эле ар кайсы эми жакшы кандардан алып келип атабыз. Эми ошол деле кээ бир жакшы кан ат тегинен деле жакшы чыкпай калат эми, чанда чанда чыгат, кээ бири ошолордон деле чыкпайт. Анан муну эми постоянно күнүгө тренировка кылыш керек, суутуш керек, жем чөбүн тактап бериш керек, витаминдерин бериш керек, сабисин, жем чөбүн аябай күчтөп бериш керек эми чабылган аттардын эң негизгиси. Анан ар бирине ошондой деник өз өзүнчө турбаса, эми байлап сайлаганда чалынып алынып ушундай болуп калат. Бирден комната мал. Бирден комната. Ошондой болуп чаап атабыз эми аттарды буюрса.